Чалса, барып алып келе беребиз бекер, бесплатный. Бесплатно. Бесплатно. Не важно, какая у тебя машина, важно, кто за рулем. Yeah, got my own religion. I don't trust nobody 'cause I never fucking fit in. They wanna be like me, delusion, they tripping. Walk in this bitch, bro, yeah, they 'cause I never fucking fit in. They wanna be like me, delusion, they tripping. Walk in this bitch. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Сиздер менен кайрадан эле Тез Базар Ютуб каналы. Биз дайыма элге керектүү маалыматтарды жана ошондой эле такталган, сакталган маалыматтарды сиздерге чыгарып турабыз. Анда эмесе, бүгүнкү чыгарылышыбыз бул кирди чыктыга байланыштуу болот. Эгер кимде кимдин документтери просрочка болуп же жанагындай кирди чыкты кылганын кызматтар керек болгон болсо, кайрылсаңыздар болот. Азыр ошону көрсөтө кетебиз, урматтуу достор. Анда эмесе, мынакей, метро Проспект Мира, могул жери Кольцевой метродон ровно 2 мүнөттүк жерге. Могул жерде уже биздин байкелер ушул жерден сиздерди алып кетет. Ушул жерде стоянкасы, мунун артыда мечитке келген жол эле, өзүңүздөр билесиздер. Могул жерден келесиздер, подземкадан өтөсүздөр дагы, уже бул бетке өтсөңүздөр, могул жерде биздин байкелер машиналар менен күтүп турат. Жана радиальный жагы деле бар. Могул жерде 2 мүнөттүк жол, бул жерде деле, могул жерде радиальный, тоже Проспект Мира метро, ушул жактан келсеңиздер деле болот. Главный ориентирди алсаңыздар, ушул мечит жака келсеңиздер болот. Мечиттен келген, мечиттен бул жактан келесиздер, Сухровская метро болуш керек ал жакта. Метродон келгенде ушул жерге келип, могул жердеги могул машиналар турса, кыргыз номер менен турушат, байкелер өздөрү сиздерди тосуп алат. Мынакей, урматтуу достор, анда эмесе, Толкунбек аканын өзүнөн биз баардык толук информацияларды алабыз. Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Граница боюнча айта кетиңизчи, сиздердин условияларыңыздар кандай, канча күндө барып келесиздер, ошол тууралуу. Граница боюнча 1,5 суткада барып келебиз. Барып, 1,5 суткада барып кайра келебиз, минус плюс да. В среднем 1,5 суткада. 1,5 сутка. Акчасы кандай болот, акча жагынан? Акчасы 8000 болот. Документ сакументтер өтүп кеткен болсо, документтерге өзү жасап беребиз, ал бесплатный. Бесплатный, 8000ди берет. Документтердин баарын сиздер тактап, эгер просрочка болсо деле, ошолордун баарын сиздер бүтүрүп бересиздер. Ооба. Самый главный, 8000ди берет. 8000 барат, берет. Кайра келип кайра калат. Келет. 1,5 сутканын ичинде. 1,5 сутканын ичинде. Анан дагы бир эмеси бар, разворот айтпайсыңарбы дейт. Ар разворот ошо адамдын өзүнүн желаниясы. Если 500 рубльден чогултуп берселер, батыраак өтүп, батыраак кайтат. Анан көп эле ушу комментарияда «Разворотду айтпайсыңарбы, 500 рубль алат го казактар» деген. Ал по желанию да. 500 рубль берсең, эртерээк кайтасың, а бербесең, бир 3-4 саат кармайт, все равно өтөсүң обратно, ошол эле. Мынакей, урматтуу достор, эгер сиздер бат барып келгиңиздер келсе, ушунда эле келгениңиздерде өзүңүздөр советтешип, көңүлдөн чыкканын берип, время — деньги дейт, өзүңүздөрдүн убактыңыздарды кыскартуу, эртерээк барып, эртерээк келгенди кааласаңыздар, сүйлөшсөңүздөр болот экен ал жагын деле. Көптөн бери иштешишет. Канча жылдан бери барып келесиздер? 2012ден бери барабыз. Украинага каттайт элек, Украина жабылды. Анан Казакстанга каттадык да. Анан Казакстанга өтүп баштадыңыздар. Мынакей, урматтуу достор, эң профессионалдуу водительдер жана болгон машиналарды көрсөңүздөр болот. Могул жерде эгер кимде ким бийик машинада баргысы келсе, могул жерде премиум класстар менен барып келсеңиздер болот. Бул жакта жана ошондой эле Альфард, баары комфорт ичинде. Азыр обзорун көрсөтө кетем. Анда эмесе, машинанын ичин көрүп баштайбыз азыр. Мынакей, урматтуу достор, машиналар боюнча айта кетейин сразу эле. Премиум класста, ким премиум класста кеткиси келген болсо, Toyota Land Cruiser, серый машина, ичини көрсөтө кетем азыр. Бийигирээк машинада баргысы келсе, муну караңыздар, салон таза, ичи кенен. Самый главный, могул сиденьялар артка жатып, кеңири барып келесиздер. Бир Ютубту койгончо көрүп, уже барып келип каласыздар. Мынакей, Toyota Land Cruiser. Андан кийинки бул машина менен чындыгында уже кыргыздар биз чындыгында кыйын калк экендигибизди дагы бир жолу далилдеп кетип аткан жерибиз ушул Toyota Land Cruiserде уже биз границага чыгып кетип атабыз. Бул деле кыргыздардын өтө чоң жетишкендиги. Эгер кимде кимге жаккан болсо, лайктан басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу достор. Кийинки машинабыз Альфард. Альфард өзү границанын королу, дайыма жолдо жүргөн, кызмат кыла турган машина. Мынакей, өзүнүн ичини көрсөңүздөр болот, ичи кенен. Таза, музыканы койгончо, сүйлөшкөнчө барып келсеңиздер болот. Мынакей, салондору полная комплектация, премиум класс, электропакет дегендей, удобство бар, урматтуу достор. Мынакей, көрсөңүздөр болот, кеңири жатып барып келсеңиздер болот. Графиктерин айтып коесуздарбы? Обедте кетебиз, саат 12лерде, күндүз чыгам дегендерге. Основном күндүз аял кишилер чыгып атат, эртерээк барып келели деген. Обедте, анан кечки саат 4тө, 6да, 8де, 10до кетебиз. 6да, 8де, 10до. Ооба, еще элдердин иштөө убактысы аркылуу экен дагы, ошого ар кандай кылып машина койдук да. Элдердин убактысына карап. Ооба. Ошол моменттерге алып бара бересиздер. Ар ким ар кандай времяде чыгат экен да жумуштан. Бирөө саат 6да, бирөө саат 8де, ошого уюштурдук да ушундай кылып. Мынакей, урматтуу достор, да, сиздердин премияңыздарга карап, жумушуңуздардын убактысына карап, сиздердин кызматыңыздарда Толкунбек акабыз сиздерди алып барып келет. Анан дагы бир эме: если действительно кыйналып, ишке кире албай же акчасы жок болуп кыйналып жүргөндөр болсо, бирок действительно кыйналып муктаж адамдар болсо, чалса, барып алып келе беребиз бекер, бесплатный. Бесплатно. Бесплатно. Мынакей, урматтуу достор, дагы ушул видеону деле таратып коюңуздар. Чындыгында кимге ошондой жардам керек болуп калышы мүмкүн, арасында группалар болсо, таратып коюңуздар. Могул Толкунбек акабыз өзү бесплатный орозонун күнүндө кызмат кылып коеюн дейт. Мынакей, сиздер ошол именно кыйналган жарандарга жетсин ушул видео деле. Мынакей, достор, кантип келем деген болсоңуздар, метро Проспект Мира, биринчи выход, кольцевая линия. Келгениңизде эле могул жерде подземка бар, подземкадан киресиздер дагы жана бул жагынан чыгып, могул үйдүн алдына келсеңиздер, ошол үйдүн алдындагы парковкада уже сиздерди күтүп алат. Ориентировка: главный центральный мечит, ошол жака кетип аткан жерден эле уже оңго бурулуп, ошол үйдүн астына барсаңыздар, сиздерди күтүп алат. Жумаңыздар маарек болсун, орозоңуздар кабыл болсун. Чала бересиздер, биз жерде кызматта. Мынакей, көрсөтүлгөн экрандагы номерлерге кайрылсаңыздар, Толкун ака жооп берип жана кээ бир суроолор калып кеткен болсо, ошол чалып байланышып билсеңиздер болот. Анда эмесе баарыңыздарга ийгилик. Комментарий жазып, катталып, достор менен бөлүшкөндү унутпаңыз.